Biz oşondo эле маданий гуманитардык жаатта өзгөчө билим берүү тармагында мындан ары кызматташуу маселелерин талкууладык. Стипендиум Ungaricum программасы боюнча Венгриянын жогорку окуу жайларында билим алуу үчүн кыргыз студенттерине жыл сайын 200 орунга чейин квота бөлүп бергендиги үчүн венгер тарапка ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз бул багыттагы өз ара аракеттенүүнү мындан ары дагы күчтөндүрөбүз. Ушул күндөрү меймандос Будапешт шаарында эки өлкөнүн алдыңкы окуу жайларынын катышуусунда биринчи кыргыз-венгер ректорлор конференциясы өтүп жатканын канааттануу менен белгилейм. Бул конференция окуу жайлар аралык тыгыз кызматташуу үчүн жакшы ниет түзөт деп ишеним артам. Мындан тышкары бүгүнкү жолугушууда биз Каталин Навак айым менен эл аралык уюмдар, Европа биримдиги жана түрк мамлекеттер уюму алкагындагы өз ара аракеттенүү маселелерин дагы талкууладык. Бүгүнкү сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө жетишилген макулдашуулар биздин стратегиялык өнөктөштүгүбүздү мындан ары да бекемдөөгө жана кеңейтүүгө жакшы өбөлгө түзөт деп ишенем. Мындан ары кыргыз-венгер кызматташтыгын эң жогорку бийик деңгээлге жеткизебиз деп мен терең ишенем.